Биз Талас районуна караштуу Бекмолдо айыл өкмөтүндөгү төрт мектептен мугалимдер Альянс Алтын компаниясы аркылуу келип отурабыз. Биз ага алгач кайрылуу таштаганбыз айылдын төрт мектебинин жетекчиси катары. Анан ушул Альянс Алтындын бизди спонсорство көрсөтүп, бизде ушул бүгүнкү креатив таалим билим берүү борборуна билим алганы келип отурабыз. Бул жерден биз көп нерсени өзүбүзгө алдык. Бул 3 күндүк курста негизинен үч бөлүктөн турат. Биринчи күнү жалпы методика боюнча каралат. Башкача айтканда, азыр заман талабына ылайык эффективдүү сабакты кантип өтсө болот, инновациялык технологиялардын ичинен кайсы предметке кантип колдонсо болот. Биздин мектептин окуучусу болот негизи, ошо Бекмолдо айыл өкмөтүнөн чыккан окуучу. Курстун экинчи күнүндө биздин креатив таалим билим берүү комплексинде иштеп аткан мугалимдер предметтер боюнча иш тажрыйбаларын бөлүшүштү. Сыйлаган, кадырлаган окуучуларыбыз көп болсун, билимиңиздер жугундуу болсун. Спонсор болуп каржылап келген Алтын Альянс компаниясына ыраазычылык билдирмекпиз. Биз бир эле билим эле албастан, биз өзүбүздүн жан дүйнөбүзгө да руханий байлык топтолдук деп ишенем. Анткени бала тарбиялоодо, ата энелер менен иштешүүнү баардык жактан эң сонун, жогорку деңгээлдеги окуу болду да биз үчүн.